Орозодон кийинки 6 күндүк шаввалды туткандын эч кандай кыйынчылыгы жок. Эгерде кааласаң, айттан кийин, орозо айттан кийин дароо тута берсең болот 6 күндү каалашыңча. Эгерде кааласаң, 6 күндү бөлүп тутсаң дагы болот, бирден бирден, экиден экиден кылып тутсаң болот. Кааласаң, шаввалдын башында, кааласаң, шаввалдын этегинде кармасаң дагы болот. Айтор, шаввал айында келсе эле эмне, урматтуу бир тууганым, эсеп болуп кете берет. Бирок эң жакшысы айттан кийинки дароо 6 күндү кармаган жакшы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: кимде ким Рамазанды орозо менен өткөрүп, айт өткөн соң артындагы шаввал айында 6 күн кошуп орозо кармаса, жыл бою орозо кармагандай соопко ээ болот дейт. Бул имам Муслим, имам Ибн Мажа, имам Тирмизи риваят кылган хадисте. Тактап айтканда, динибиздеги 1ге 10 эсе сооп эрежеси боюнча Рамазан айындагы орозо 10 айга, 6 күн шаввал айынын орозосу 60 күнгө тете болуп, жалпысынан жыл бою орозо кармаган менен өткөн катары саналар айтылган.